Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Сиздер Кантип каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн сиздерге сонун эс алуу жайын көрсөтөбүз. Алтын балык деген эс алуу жайы ачылыптыр. Бул адреси могу Бек Ордонун бир 100 метр, 60 метрден өткөндөн кийин могу жака 50-60 метр тоо тарапты көздөй айдасаңыздар, Алтын балык эс алуу жайына жетесиздер. Мынакей, ориентир могу Бүркүттүн маңдайы болуп калат бул жак, Арал. Тиги мынакей Бала тышкан суусу, нарагы Бала тышкан айылы, могу жерде Бек Ордо бар. Мына бул тарабында Форель деген. Мына ушу менен азыр менин машинам токтоп турат, ушу менен түз барабыз. Мынакей, буюрса, келип калдык. Анан, достор, мынакей, YouTube каналга кызыктуу видео болсо жөнөтөсүздөр, анан класс менен лайкты басасыздар. Канчалык көп бассаңыздар, ошончолук видеонун таркашына жардам бересиздер мага. Мынакей, Алтын балык эс алуу жайы. Мына ичине кирип, кенен тартып берем сиздерге. Алтын балык эс алуу жайы. Мына бул жакта парковка бир 20, 30, даже 40 машинеге чейин место бар. Мына алды шагыл щебень төгүлүп, мондай тротуарлар. Мынакей, кире бериши ушундай. Мынакей, караңыздарчы кооздугун. Бул жакты эч ким билбесе керек. Мына билип, тартып көрсөтө кетейин сиздерге. Мынакей, охо, караңыздарчы, мына лестница, мына суусу бар, бүттүгү. Мына официанттар ылдам ылдам иштеп жүрүшөт. Мына отургучтар, бул жакта тапчандар бар экен, азыр элдер отурат, жакын барбай эле коеюн. Мына наркыда үч чакан, мына заманбап боз үй бар экен. Бул жакта мондай тапчандар бар, ичи салкын. Азыр мына кенен тартып кетейин. Мына чөптөр өсүп, мына бул жакта азыр почти бүт эле боз үйлөр занят экен. Мына бул жакта жаштар эс алып жүрүшөт. Мынакей, боз үйүн, мына могу боз үй ичи бош экен, азыр кирип тартып берейин. Мына тиги жакта сүрөткө түшүп, мондай лестница, скамейкалар бар экен. Мына азыр бирөө бош экен, ушунун ичин тарта кетейин. Бул жакта да кишилер бар экен. Мынакей, заманбап боз үй деп коебузбу. Мына караңыздарчы, мына светильник да бир өзгөчө светильник экен. Мынакей, столдор менен салкын. Бул жагында эшиктер бар экен, эшикти коюш керек да, айнектер. Мынакей, бул жака заранее чалып албасаңыздар, место жок да болуп калышы мүмкүн экен. Мына бул жакта эң чоң боз үй деп коелучу, заманбап боз үй бар экен. Мунун ичи да кенен, чоң. Мына караңыздарчы, люстрасы да сонун экен, мына столдор. Бул жактан мондай айнеги бар экен, көрүнүшү. И мынакей, балыктарды көрүп атасыздарбы эмнектен? Сырттан да тартабыз. Мына жакта сонун балыктар бар экен. Алтын балык деп мына аты эле айтып турат. Караңыздар, укмуш жер экен. Мынакей, эми дагы тиги балыктар жагына өтүп, тартып коеюн сиздерге. Мына бул жагына, мынакей, салаттар, мощный салаттар кетип атат. Мына бул жагында да местолор бар окшойт. Мына Алтын балыкка барып келеличи. Балыкты өзүңүздөр кармасаңыздар болсо керек бул жекте. Мына кайырмага менен бар экен. Мына бул жака жаш балдар менен келсеңиздер болот. Тиги суу тарабы сеткадан тосулган да. Мынакей, балыктар көрүңүздөр. Охо, караңыз, сонун балыктар экен. Дагы жакыныраак баралычы. Мына бул жекте кайырмактар турат. Мына өзүңүздөр кармасаңыздар болсо керек. Мынакей. Мынакей, алтын балыктарды көрүп атасыздарбы? Бирде кармабаңыздар ушул экен. Сонун жер ачылды. Келип эс алып кетиңиздер да. Мына бул жакта плов менен, мына плов базылып атыптыр. Плов жесеңиздер болот экен. Бул жакта чай. Мынакей, караңыздарчы, балык. Каалаган балык кармап жесеңиздер болот экен. Тиги жака чейин бир, эки, үч, төртөө экен балыктар. Баарыңыздарга жетет да балыктар. Мынакей, бир туугандар, кыскача тартып кеттик. Азыр сиздерге бул видеонун алдына номерин жазып коем Алтын Балыктын, чалып сурап билсеңиздер болот. Ошол, достор, кыскача бул видео менен бөлүшө кетиңиздер, лайк класстан басып коюңуздар. Мынакей, чыгып баратабыз азыр. Мынакей, бөлүшүп коюңуздар, дагы тартып турабыз буюрса.